bir bütün bu bardık uçaskalardın 81 bütün yüzden 53 payızı tüzöt. Gelip düşüp atkan uşul aldın ala malamattarga layık. Uşul uçaskalardın malamattarın negizinde 1.137.357 шайлоочу катышты. Бул 31 бүтүн 92 пайызды түзөт. Бирок бул маалыматтар дайыма алмашып турат. Биз мурда айтып кеткенбиз, ошол автоматтык эсептөөчү урналардын жыйынтыктарынын келүүсү ылдамдатылган. Мурдага караганда биздин технологиябыз ушул жакшыртылган. Демек өзүңүздөр көргөндөй, жарым саатта 81% участкадан маалыматтар келип түштү. Ошол маалыматтарга ылайык талапкерлер төмөнкүдөй алдын ала сандагы добуштарды алышты. Талапкер Жапаров 79.53%, Арстанбек Исаев Канатбек 0.58%, Арстанбек Мыктыбек 1.16%, Соронкулова Клара Сыргакбековна 0.93%, Ташев Имамидин 1.18%, Тагаев Рашид шайлоо катышуудан баш тарткан, демек бул позицияда 0 деп турат. Сегизбаев Абдил 1.40%, Мадумаров Адахан 6.47%, Касенов Аймен 0.87%, Кочкоров Улукбек 0.71%, Байгутиев Жеңишбек 0.09%, Абакиров Эльдар 0.45%, Асанов Курсан 0.49%, Абдылдаев Аштанбек 0.108%, Жээнбеков Равшан 0.19%, Калмаматов Бактыбек 0.51%, Толбаев Бабыржан 2.16%, Иманалиев Каныбек 0.16%, Барына каршы 1.26%. Ошондой эле ушул сайтта кийинки баракчасында кеңирирээк маалымат алсаңыздар болот. Ошондой эле региондор боюнча ар бир талапкер канча пайыз алганын. Ал үчүн ушул мен көрсөтүп аткан менюга кирип, добуш берүүнүн маалыматтары деген экинчисин бассаңыздар, бул жерде жанагы келип түшүп аткан маалыматтар толугу менен ар бир талапкер алган маалыматтар бул жерде кеңирирээк көрсөтүлгөн. Пайыздык маалымат эмес, жалпы канча добуш алганы дагы бул жерде көрсөтүлгөн. Биринчи ретте ушул асуудан келип түшүп аткан добуштардын саны жана анын пайыздык көлөмү. Кийинки Кыргыз Республикасынын башкаруу формасынын аныктоо боюнча референдумдагы алдын ала жыйынтыктарга кайрылсак, у нас просто оба на выборы идут, может быть. Бул жерде дагы жалпыланган маалымат, өзүңүздөр көргөндөй, бул жерде жыйынтыктар 74
payız uçaskalardan gelip düştü uşul vakitka canlandı böyle sok bolot. %74 1845 uçaskadan gelip düşkön malumat kalayık. Doğuş periyogu 1.050.118 jaran katıştı. Bu referendumdun katışçılarının dizmesine kirgizilgen jarandardın 29.147% tüzöt. Berilgen doğuşlar tömönküde bölüngön. Президенттік башқару формасы үшін, президенттік республика үшін 81.147% доуыш берілді. Алдын ала келіп түшкен мағлұматтарға лайық. Парламенттік республика үшін 10.66%. Жана бардық варианттарға қаршы жоқ 4.139% доуышты алды. Ылдыжактагы менюда ар бир регион боюнча сандарды көрсөңүздөр болот. Ал эми экинчи баракчасында кеңирирээк маалыматтагы карап чыкса болот. Ошондой эле доуштардын доуш берүү жөнүндө маалымат деген менюну басып алынган доуштардын саны деген менюга кайрылсаңыздар бул жерде кеңирирээк маалымат. Алдын ала жыйынтыктарга ылайык президенттик республика үчүн 863.035 доуш берилди. Парламенттик республика үчүн 112.699 доуш берилди. Ал эми бардык варианттарга каршы 46.521 доуш берилди. Пайыздык санын биз белгилеп кеткенбиз. Бул маалыматтар реалдуу режимде дайыма жаңыланып турат.